Өз ишибизди кылдык. Туура. Жок, эми бул жерде, мисалы, биздин эч ким эч ким Нурландын катасы болуп атпайбы. Маселен, мынау шиш да күйбөсүн. Тактап койгон жакшы да, Гүлжа, ушинтип туруп эмеси. Шиш да күйбөсүн. Тактап алайлы дейт да, булар башка отчет берип, биз башка отчет берсек, эртең анан накта соттошушундай болот да. Ошон үчүн мен көрүп Сурап билип, анан кийин отчетту чогуу бир Жок, эми эмеде бериш керек да. Мен таң калган себеби, бир адамдыкы эмнеге унутуп койгонун мен таң калып атам да. Азыр БШКдан деле артка тартып атыр дейт. Ооба, канчайым голос артка түшүп кетти дейт, бүтүн Кыргызстандыкы. Жок, анан мынау эмне болду, биздики эмне болду? Мына могу точка деле өтүш керек да негизи. Өтөт тең, ошондон бизге окутканда өтөт тең. Биз деле мына полный ушундай да, таң калыштуу да, регулировка кылып койгон мына жактан асууну. Эми Белгисиз. Мына сүйлөшөт мыналар. Жок, сүйлөшүп, голос эмесин алып койдук, сүйлөшүп, голос эмесин. Мына до конца кол санакты кылып карап, бирме бир санап атырык, мындай болбош керек. Келген адамдардын деле мненияси угуп. Мен, маселен, Биз мына эртең менен кечке ачка ушуну карап отурабуз. Мен шайлоо комиссиясында иштеймин, бирок эч кимисине карматпай, өзүм көрсөтүп атам. Мынакей. Кимиңер көрсөңөр, көргүлө. Мынакей. Мен өзүм шайлоо комиссиясында иштейм, ошон үчүн ар бириңерге көрсөтүп атам, мынакей. Бейөкмөт байкоочулар. Мен булардын колуна карматпаймын бул немени, бюллетенди. Башка партиялардыкы мындай болбогон э? Жок. Ушунусу. Именно ошону болду да. 100төн эм ашып кетти. Башка участкалардан сурап көрүш керек экен силер мындай. Интернетим да начар болуп атат да, бирок болушу мүмкүн деп атыр азыр. Анан кыздардан сурайынчы. Бирок алар жаап таштады, мындай кылбады, алар башка өзүн каалабайт.